бүгін жалпы республиканың аймағындағы жеке нотариустердің башын біріктіріп, жеке нотариустердің нотариалдық палаталарын өкілдерінің башын біріктіріп, Юстиция министрлігінің қызметкерлері, мемлекеттік нотариустар жана көз карандысы эксперттер менен биргеликте нотариат жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциядагы долбоорун талкуулоо болду. Бул жерде мыйзамдагы негизги 3 багыттуу өзгөртүүлөр бул мамлекеттик нотариустар жасаган нотариалдык аракеттер менен жеке нотариустер жасап берген иш аракеттерди бирдейлештирүү. Аныгыраагы, жеке нотариустер буга чейин 18 иш аракетти жасап келсе, бул мамлекеттик нотариустер жасаган 5 иш аракетти дагы жасоо боюнча укуктар теңештирилет. Бул мурас укугу боюнча көбөлүктү алуу, мураска калтырылган мүлктү кароого алуу, чектөөнү коюу, кыймылсыз мүлккө жана чектөөнү алуу жана ден соолугу мүмкүнчүлүк чектелген жарандарга факсимиле күбөлүгүн берүү боюнча. Экинчиси болсо нотариустардын, жеке нотариустердин өзүнүн кесиптик көз карандысыз бирлигин түзүү, нотариалдык палата, Кыргыз Республикасынын. Ал жерде өздөрүнүн башкаруу органдары, такшалууну өткөзүүчү программаларын бекитип, этика комиссиясы түзүлүп, ошол нотариалдык палатанын алдында окуу борбору болуп, ал жерден окутуп, нотариустердин институтунун калыптанышып, өз алдынча башкаруу болушуна жол ачылып атат бул жерде мыйзам менен. Үчүнчүсү санариптештирүүгө багыт алуу, электрондук такмен, электрондук кол коюу, электрондук маалымат алмашуу деген түшүнүктөрдү киргизип атабыз. Белгилей кетүүчү жактай бул мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин комитетинин тийиштүү биринчи окууда өтүп жактырылган. Экинчи окуу алкагында бул жердеги ошол концепциядан сыртка чыкпаган жеке нотариустердин иш жүзүндөгү болуп аткан мүчүлүштүктөр дейбизби, же кандайдыр бир шарттарды түзүү боюнча механизмдерди киргизүү боюнча сунуштар айтылып, протоколдорго камтылды. Ошолор менен мындан ары дагы биз Жогорку Кеңеш менен биргеликте иш алып барып, шарт түзүү, электрондук кызмат көрсөтүүлөрдү заманбапка алып келүү, ушулар боюнча биз мындай кардиналдуу түрдө реформаларга баруу боюнча мыйзамдын долбоорун талкууладык. Нотариат боюнча киргизилип аткан өзгөрүүлөргө карашым түз. Себеби биз дагы ошо Кыргыз Республиканын Адилет министрлигинин рабочий группасына кирип, көп нерселерди биздин нотариалдык палата Кыргыз Республикасынын сунуштаган. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын нотариалдык жөнүндө мыйзамына киргизилип жаткан өзгөрүүлөр жана жалпы киргизилип жаткан өзгөрүүлөр оюм боюнча Кыргыз Республикасынын нотариалдык системасын bundan да деңгээлин жогору көтөрөт. Биздин кыргыз калкын укуктарын коргоо боюнча 21-кылымдын талаптарына жооп берет деп ойлойм. Андан сырткары биздин бул системада азыркы учурда башка мамлекеттерде болуп жаткан өзгөрүүлөр, санариптирүүлөр боюнча ушул мыйзамды киргизсек, будан чоң ийгиликтерге жетишебиз деп ойлойм.